31 август эгемендүүлүк күнүн Чикагодагы кыргыздар чоң масштабта белгилеп жатат десек жаңылышпайбыз. Себеби бүгүн тарыхта биринчи жолу 129 адам катышкан 5 жана 10 километр аралыкта чуркоо марафону болду. Андан түшкөн акча Кыргызстанга кайрымдуулукка жөнөтөт деп атат. Андан кийин сөзсүз түрдө дал ушул жерде концерт менен коштолгон майрам улантылат. Чет жакта жүргөндө дайыма туугандарың, досторуң менен байланышта бол. UPayNet аркылуу жакындарыңдын мобилдик капчыгын оңой, коркунучсуз толукта. Секунд аралыгы, ири жана аз суммадагы акча жөнөтүүлөр. Америкадагы мобилдик эсебиңиз пайызсыз толукталат, а акча жөнөтүүгө минималдык комиссия. Түшүнүктүү интерфейс жана 24 саат бою 4 тилде колдоо. UPayNet менен алыстагы адамыңыз ар дайым жаныңызда. Акысыз азыр жибер. Промокод аркылуу биринчи төлөм бекер. Кто быстро начнет, тот не добежит до того. Бүгүн ошо Кыргызстандын эгемендүүлүк күнүнө карата Америкада мекенден алыс болсок дагы биз үчүн мамлекетибиз үчүн аябай маанилүү күндө ушундай өзгөчө чуркоо марафону менен белгилеп атабыз. Марафондун уюштуруу максаты элдерди биримдикке, ден соолукта болгондо, анан бул марафондун жөн эле чуркап койбостон Кыргызстандагы муктаж балдарга окуусуна ошо өзгөчө окууну бүтүргөндөн кийин IT курстарга, ошолорго окуйм дегендер, университетте окуйм дегендер бар, ошол балдарга окуусуна кетилет. Топтолду ошонун баары. Катышуучулардын арасынан көбүнчөсү биринчи жолу чуркап аткандар, буюрса 5 километр менен баштадык. Жыл сайын дагы көбөйтөлү деген оюбуз бар, ниетибиз бар. Бирок катышуучулардын арасында күчтүү спортсмендер дагы бар. Мастер спорттор, Чикаго марафонунда 4000 кишиден 7-чи места келген биздин мекендешибиз бар. Компаниясы бүгүн ошол бүгүнкү марафонго бир аз да болсо салым кошойлу деп өз демөөрчүлүгүбүздү кылдык. Ошондой эле бунун баардыгы киреше, бул жактан түшкөн киреше Кыргызстандагы Элим Барысындагы кайрымдуулук фондуна кеткендиги үчүн ошол максатты колдоо максатында болду. Ошондой эле өзүм да чуркадым, аракет кылып. Достор, бүгүнкү марафондо эки дистанцияда 5 километр жана 10 километр эң оору бул 10 километр болду. Дал ошол мырзалар менен айымдар биргеликте тең чуркады, алар бөлүнгөн жок. Ошол мырзалар менен тең катар чуркаган Самара. Куттуктайбыз жеңишиңиз менен 10 километр боюнча кыздардын арасында биринчи орун алдыңыз. Канчалык деңгээлде оор жана жеңил болду сизге? Саламатсыздарбы? Рахмат чоң. 10 километр. Мен негизи профессионалдык спортто жүрчүмүн. Бул жака келгенден бери, келгениме көп деле болгон жок, 5 ай болду. Кросс чуркай элек болчумун 5 айдан бери. Бирок өзүнчө тренировка кылат, мен кросс орду башка да. Таза абада чуркаган башка. Жакшы болду, аябай жакты. Көптөн бери чуркаганга аябай кызыктуу болду.
турук. Жаңылып деле болбоп тур да сизге. Жеңиштердин бир тобун алып койуп турсуз да. Өзүңүз жөнүндө айтып койсоңуз кыска. Эмне спорт боюнча машыгыңыз? Мен Абдымалик кыз Самара, мен самбо боюнча мастер спорто международный класса Кыргызстандын алыш боюнча дагы. Самбодо 9 жылдан бери тренировка кылам. Көптөгөн мелдештер катышып келгем. Жашыңыз 66-га чыкса дагы. Я занимаюсь спортом уже довольно давно, примерно, наверное, 15 лет, вот, еще с Кыргызстана. Был в сборной Кыргызстана по легкой атлетике долгое время, многократный чемпион республики нашей. Авиасейлс. Арзан авиабилеттерді ылдан ізде. В Кыргызстане намного сложнее бегать, потому что у нас высокогорье. Чтобы мы когда тренировались, готовились к каким-то стартам, мы всегда выезжали на Иссык-Куль, чтобы там высокогорье, там 1600 метров над уровнем моря. И получается, там у тебя всегда гипоксия, ты тренируешься. Соответственно, ты когда приезжаешь в Бишкек, тебе намного легче бежать. А если куда-то едешь в Европу соревноваться, то там ноль вообще над уровнем моря. И здесь ноль над уровнем моря. И, соответственно, здесь, конечно, легче бежать. Бардыңыздарды Кыргызстандын эгемендүүлүк майрам менен чын дилимден куттуктайм. Ne diye doktor, doktor jardim ettir, öge pasta diye ettir.